Коопсуздугун машинени жүргүзбөй туруп тагыш керек да, урматтуу айдоочу. Тагып эле келдим мен, байке. Келген жоксуз, эми кармап чыгып атасыз. Ушунча адам карап турбайбы сизди. Дос-Назар Каратаевич да? Документтериңиз жайында? Бар, жок жайында. Бир эмен тагы эле кир болуп кетти го. Чаң басып кетти земени. Ошо салынбаптыр дагы мына жакачы. Саламатсызбы? Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Келиңиз, документтериңизди текшергенче мен сизге мындай жол белгилерин көргөзүп турайын, ага макулсузбу? Аха. Келиңиз. Бул кандай жол белгиси? Аэропорт. Аэропорт. Жакында. Жакында. Дагы бул самолет эмнени түшүндүрөт белгиси? Негизи аэропорт, эгерде жакын арада аэропорт деген болсо, аэропорт деп жазып коет, а самолеттун сүрөтүн койбойт экен. А ошондо бул эмне экен? Билбейт экен. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? Эч канча жок, бир 2-3 жыл болду. 2-3 жыл болду. Эмнеге кеч алдыңызбы? А, же жоготуп кайра алдыңызбы? Жок, мен айдаган эмесмин. Айдаган эмессиз, а? Окуп алдыңызбы же? Окуп эле алдым. Окуп алдыңыз. Ага, кайсы жерден болосуз, Баткенден? Базар Баш айылынан. Базар Баш айылынан. Квартал. Квартал. Ага, бул деген эскертүүчү белги экен. Мейли, биринчисине жардам берип коеюн сизге. Эскертүүчү белги бул самолет жапыз учкан самолет дегенди түшүндүрөт экен, жерге жакын учкан самолет дегенди түшүндүрөт экен. Эстеп калдыңызбы? Эстеп калсаңыз, азыр аягында дагы сурайм. Келиңиз, бул? 10, 15, 20. 10, 15, 20. Эмне бул? Билбейт экенмин. Кайсы жерде окудуңуз, ага? Орто школада. Кайсы? Училищеда. Кайсы жерде? Самарканд, Самаркандеги. Самарканддеги айылында училищеде окудуңуз, а? Бул 10, 15, 20 деген эмнени түшүндүрөт? Билбейм, ырас. Билбейсизби, ага? Бул деген тартпай эле платный койгула. парковка деген экен, акча алуучу жай деген экен, платный парковка. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, өзүңүздөр? Биз сизди токтотподук, алдын ала айтып коеюн, өзүңүз токтодуңуз. Токтодум. Жооп бергенге даярсыз? Даярбыз, кудай Кудай кааласа, бисмилла, баштадык. Келиңиз, оңоюнан баштайбыз. Бул негизи үч бурчтук знактар мындай, кандай десем, эскертүүчү болуп эсептелет. Ооба. Бул светофордун белгиси болуп эсептелет. Азаматсыз. Булар баягындай пост, ГАИлар турчу жерлерде болот. Ошол жерде 20 деген знактар болот негизи, анан стоп деген знактар болот. Ошол стопторго токтоп туруп, анан өтүш керек. Биздин «Эреже плюс» программасын көрөсүзбү же көрбөйсүзбү? Мен көрөм. Көрүп турасыз, э? Калтырбай. Турам. Келиңиз, бул? Бул дагы эскертүүчү белги болуп эсептелет негизи. Бул карама каршы келген тилкелерди эскертип турат да жолдо. Эки тараптуу. Эки тараптуу. Бул? Бул тегерек знактар болсо, булар запрещен болуп эсептелет. Бул жерде мындай мотоциклдер жүрүүгө тыюу салынат. Урланбек Металиевич да, куркоосун тагыш керек. Машинени жүргүзбөй туруп куркоосун тагыш керек. Урматтуу айдоочу, жол эрежесин бузуп атасыз, түшүндүңүз да? Жаш бала мүмкүн эмес астыга автокреслого отуруш керек. Азыр мен сизге мындай эле эскертүү берем. Азыр мына жигиттердин суроолоруна жооп берсеңиз, макулбу? Саламатсызбы? Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Келиңиз, ага, мүмкүн болсо, мынаны жаап туралы. Сиздин документиңизди текшергенге чейин мен сизге моундай жол белгилерин көргөзүп турайын. Келиңиз, бул кандай жол белгиси? Светофор. Эскертип атат да, светофор. Светофор бар алдыда. Бул пост ГАИ бар алдыда. О, билет экенсиз. Двухсторонний зат неме. Жол эки тараптуу кыймыл, туура эле. Бул? Мотоциклге мүмкүн эмес. Азыр бул жигиттердин суроосуна жооп бере бериңиз. Ага, саламатсызбы? Саламатсыз. Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Келиңиз, документтериңизди текшергенге чейин мен сизге моундай жол белгини көргөзүп турайын. Бул эмне деген жол белги? Грузовой запрещен. 8 тоннадан ашыгы. Сиздики канча тонна? Меники 10 тонна. Келиңиз, бул? Прицеп запрещен. Прицеп менен жүргөнгө болбойт дейт, а? Алабыз. Булчу? Обгон запрещен. Жакшылап байкаңыз, кара белгилер менен белгиленип турат. Кара белги менен. Ооба, эгерде обгон запрещен болгондо, эмне эле, бирөөсү кызыл болуш керек эле. Полоса бул, билбейт экенмин. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 30 жыл. 30 жыл. Окуп алгансызбы? Ал кезде окуп алат эле, азыркыдай эмес. Азыркыдай эмес, а? Булчу ошондо? Бул ошондон бери бар. Эстен чыгып калыптыр да. Эстен чыгып калыптыр, э? Бул тыюу салынчу зоналардын бүтүшү дегенди билдирет экен. Бул? 7 тоннадан ашык запрещен. Көрдүңүзбү, сизге бүт тонналар туш келип атат. Бир болсо сиздики ашып кеткен окшойт, а бул? Мүмкүн да, бул предупреждающий туннель. Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Келиңиз, документиңизди текшергенге чейин мен сизге моундай жол белгилерин көргөзүп турайын, ага. Келиңиз, бул кандай жол белгиси? Бул светофорго жакындадым. Алдыда светофор бар деген, э? Бул? ГАИ. ГАИ эмнеси бар? Ал жакта ГАИнин посту бар деген. Пост ГАИ бар. Бул? Бул? Көрсөтүлүп турат, көргөзүлгөндө айта берсеңиз болот. Двухсторонний движение да. Эки тараптуу кыймыл экендигин эскертип атат. Мотоцикл тыюу салынган. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 2-3 жыл болуп калды. 2-3 жыл. Окуп алдыңызбы да? Окуп алгам. Кайсы жерде окудуңуз? Баткен автошколдо эле. Иә. Баткен автошколдо. Баткен автошколасында. Тегерек менен белгиленгендер эмне экен? Предупреждающий, да? Жок, тегерек менен белгиленген. Запрещающий. Мопед Запрещающий. запрет. Эмне? Вот, мопед запрещающий. Эми эстеп кеттиңиз, э? Эске түштү. Келиңиз, бул? Мындан эскертүү. Эскертип атат эмнени? Жаман жолу. Караңыз, жакшылап байкаңыз, эскертип Таш чачырайт, атат. э. Таш чачырайт, мынакей. Бул? Эскертип атат. Ошо неме, суу бар экен. Жээкке чыгуучу жол да. Ага. Жээге чыгуучу жолду эскертип атат. Мал бар экен, эскертип атат. Алдыда мал жандыктар бар, абайлагыла деп атат да. Дорожный работа. Ремонт идет дейт. Келиңиз, бул? Поворот, двухсторонний поворот. Азыр мына капталдан шамал болуп атат, а? Булчу? Ошондой знак экен да. Кандай знак? Азыр айттым мага. Сөз шамалдын эмеси да. Шамалдын белгиси, капталдан соккон шамал дегенди эскертип атат экен, э? Мына үч бурчтук белгилер кандай белги бул? Эскертүүчүбү же запрещенбу? Эскертүүчү. Эскертүүчү, ооба. Ага, билет экенсиз го, коркпой эле айта бериңиз. Же обед кыла элексизби? Жок, энди кылабыз да. А, болду анда, келиңиз. Бул арча, бул болсо отургуч. Ошондо эмнени түшүндүрүп атат бул? Эс алуучу жай да. Бул? Выброс гравия, таш секириши мүмкүн деген. Таштын ыргышы мүмкүн, эң туура. Бул мосттун кулап кетиш. Жээкке чыгуучу жолду эскертип атат. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? Канча бар? Канча, 10 жыл, 20 жыл? Болуп калды окшойт. Болуп калды. Кайсы жерде окугансыз? Мен союз мезгилинде окуганмын. Кайсы жерде? Училищеда, Тажикстанда окугам. Тажикстанда окугансыз, э? Келиңиз, бул? Бул скот, неме, молочь немелер. Алдыда эскертип атат, э, айбанаттар чыгышы мүмкүн деп. Келиңиз, бул? Бул жол ремонт. Бул ремонт аз эмес. Бул? Бул эки жака кайрылуу. Кошумча белги. Бул? Бул обгон запрещается. Жакшылап байкаңыз, эгерде. Обгон запрещается, бүттү деген мааниде. Бүттү деген, тыюу салынчу зоналардын бүтүшү. Велосипед. Жолу менен эмне экен? Велосипед жолу бар. Бар дегенди түшүнөт, э, кесилүүчү деген. Бул остановка запрещена. Бул примыкание, пересечение второстепенной дорога. Туура, эки жол менен кесилүүчү. Балдар өтүшү. Ташуучу автоунааларга жабыштырылат, э? Болчу? Предупреждающий да, эскертүү. Ылдыйды карап турат бирок. Билбейт. Бул деле эскертүүчү белгилерге кирет. Эскертүүчү белги, бирок кайсы экенин билбейм. Негизги жолго чыгаарда эмне кыласыз сиз? А, эки жак карап. Эки жакты Абайлап, карап, ошондо эмне кылган болосуз сиз? Жол берем да. Жол бересиз. Ошондо бул эмне экен? Жол берүү. Жол берүү, уступи дорога экен. Эстедиңизби, ага? Истедик, истедик. Эстеп калдыңыз, а? Истедик, истедик. Уступи дорога. Ага, мүмкүн болсо өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн ар дайым коопсуздук турун тагып жүрүңүз. Анан эстен чыгарган жол белгилерин кайра баштан окуп коюңуз. Макул, ак жол. Болду. Келиңиз, булчу? Бул болсо аэропортко жакындаган, жок, адаштым. Самолет пас учат деген. Жалпы учат Жалпы учат дегенди деген. билдирет экен, а? Бул? Бул платный стоянкалар болот. Платный стоянкалар. Бул? Бул капталдан соккон шамалдар болот. Капталдан соккон шамал. Болду, бул жагын билет экенсиз, азаматсыз. Мына ушул жерден пайдаланып айтып коелу: билген киши мынтип эле жооп берет. Анан Ынтымак телеканалы билгендерди койбой, билбегендерди гана коет дегендер үчүн мына билген кишилер мындай эле жооп берет, туугандар. Ак жол. Рахмат сиздерге дагы. Бияк менен иштешебиз биз, а?